Таза суу долбоору үстүбүздөгү жылдын май айында башталган. 3 этапка бөлүнгөн долбоордун ушул тапта 30% жумушу бүткөрүлдү. Тендерден 3 компания уткан. Учурда айыл ичиндеги көчөлөргө түтүктөрдү жайгаштыруу иштери жасалууда. Жалпы баасы 110 миллион сом. Бизде 29 километр распределить этип коебуз айылдардын ичине и 9 километр Зенгетада галаны саржыны бар, ошол жерден резервуарга алып келип суу куюп беребиз. Чоң 315-тик трубада алып келип атырык. Баалса бул уям уже 60% бүтүп калды. Таза суу 12 чакырым аралыктан аккан суудан тартылууда. Негизги магистралдык куурдан сырткары айыл ичине 100 чакырымдан ашуун түтүк тартылат. Долбоордун сметалык баасы 354 миллион сом түзөт. Каражат Ислам Өнүктүрүү банк тарабынан бөлүнгөн. 12% кайтарымдуу насия, калганы гранттык негизде берилген. А так бул өзү 3 жылдык долбоор. Былтыр түшүндүрүштөрү бүт бардык долбоорлоо иштери жүрүп, быйыл мына 2-нчи жыл иштеп атат. Алабука айыл аймагы 3 айылдан турат. 30 миңден ашуун эл жашайт. Таза суу долбоору бүткөрүлсө, айыл өкмөттүн 90% ичүүчү суу менен камсыз болот. Долбоор боюнча ар бир үйгө киргизилет. Суу эсептегич айыл өкмөтү тарабынан алып берилсе, суу чорголорун ар бир үйгө тартып кирүү жумуштарын тургундар өздөрү аткарат. Алабука айыл аймагында калкты таза суу менен камсыздоодон сырткары ички жолдорду асфальттоо иштери жасалууда. Быйыл 4 чакырымга асфальт басуу пландалган. Ушул тапта 2,5 километр аралыгы бүткөрүлгөн. Жол асфальттоого жергиликтүү бюджеттен 21 миллион сом бөлүнгөн. Түрткү берүүчү гранттан 500 миң сом каралган. Мурун жолдор чаң, тупрак эле, азыр иш башланып жакшы болуп калды. Балдар да курсант, чоңдар баары курсант. Жолоңдо иштери менен катар борбордук парк реконструкциялануда. Сейил бактын ичине 11 миң чарчы метрге асфальт төшөлүп, отургучтар жана жарыктандыруу коюлуп, 150 дана таштаны салынуучу урна орнотулат. Эс алуу жайын реконструкциялоо долбоорунун сметалык баасы 27 миллион сом түзөт. Каражаттын 12 миллиону Алабука айыл аймагынын бюджетинен бөлүнгөн. Реконструкция иштери план боюнча октябрь айынын соңунда аяктайт. Осман Уламсадыр уулу, Алмаз Сатаров, Ала-Тоо 24, Жалал Абад облусу.